Маселесин чечип берсеңиз. Даже агымдык суу да жок да ал жердечи, таза суу эмес, агып аткан суу да жок көчөлөр бар. Сизден өтө суранып кетем, быйылкы жылдын 2019-планына киргизип, ошо таза сууга жардам берсеңиз. Өзүбүз алган шлангаларыбыз бар азыраак, өзүбүз да карап турбайбыз, өзүбүз дагы жардам беребиз. Рахмат, рахмат, эже. Бул боюнча мына азыр мен эки айылды азыр мына сууга коюп атам го. Ушундай кылып туруп, мен баардык айылдарды жер жерлеринде, мына алыскы айылдарды дагы, жер жерлеринде, Жети Кошкон, Беш Бадам айылдарын, Сайкормон айылдарын, баардык айылдарды мен жер жерлеринде тактап, ушундай көйгөйлүү маселелерди тактап чыгып, кандай чечилет, кантип аткарабыз, баардык ошол жерде түшүндүрүп, ордорунда чечип, бул жерде жергиликтүү бюджет аркылуу чечиле турган болсо, бул иш планга киргизип, АИС программасы боюнча, инвестиция тартуу боюнча, проект боюнча иштер боло турган болсо, ошондой иш аракеттердин баардыгын тактап алып туруп, ишти жүргүзөбүз. Анан, урматтуу туугандар.